var жаштарбы? Көч капсыга. Дин атайын бул жака. Бир адам чакырышып чыктым негизи. Өзү лично чакыран деп чыктым себеби биздин да ар бир командада биздин өзүнө кылат команда басында костяктар, кебектер деп койсок болот да, чоң биздин лидерлерибиздин ар биринин өзүнүн өзгөчөлүгү бар, орду бар да. Бул лидердин орду башкача. Биз сыймыктанабыз, что биздин командада ушундай кыз бар экен да. Себеби бул кыз менен мен кичинекей студент маалында таанышып элем да. Ошондой эле баягы университетте турайым болчу, Ожгундун турайымы болчу да. Анан бул мындай ушунчалык башы өттө иштеген кыздар болот го. Бул Ожгундун тоголпой дагы Казандан бүтүп келген эки диплома. Уже билип атасыңар а, бул ким Артем Идеонович. Анан мен генератор идеи деп коем. Мындай ушунчалык башы баягы идеяны мындай генерировать этет да, чыгара берет да, толтура идея бар да башындачы. Анан бул Кыргызстан боюнча номер бир TikTok эксперт. Уже билесиздер а ким жана отканда. Кимт ким билди? Бар билген? Анан быйылкы жылдын эсебинен эки чоң чектин ээси. Бирөөсүн бул жактан алат, золотой директор статусун бияктан алат. Рубиновый директор статусунун чегин бир эки каток жетишпей калды, Кыргызстандан алат. Кошуп келгенде? Кошуп келгенде 420 000 сом бонус бул. Ушул командасы боюнча лидерлери өзү ошо TikTok'тун жардамы менен курат. Азыр эле сүйлөшүп отурганбыз бул жакта Мадина деген кыз ошо TikTok'тун жардамы менен 9%дан резко директор статусуна чейин чыккан кыз жөнүндө айтып отурду. Мындай сүйлөшүп отургандачы только баягы сонун идеялар жатат. Самара Кеңешованын личный брендологу деп айтсак да болот да. Самарага да брендинг упаковка кылып берген, видеолорун полностью Нурдана жасап берген командасы бар. Брендинг боюнча, бренд жасоо жаратуу боюнча сонун командасы бар. Мындай жөнөкөй боктон күл жасайт деп болот го ошондой кызда. Любой немеде Мира Исмаилованын биринчи ошондой бренд жаратып атканда ошо мотивационный завтрак деп Ошто андай жок болчу чын айтканда ошонусун дагы ошо Нурдана автор болуп жасап берген. Көптөгөн биздин лидерлерге ушундай бир бизнестер жаратып берген да. Биз да очередьте турабыз, бирок очередьте жете элек. Улан очередьте лично Нурдана ошо очередьте жете элек мекке. Упаковка кылдыртам деп жүрөт, себебин мощный упаковка жасайт. Ошол именно билимдерин ошо фабрикке кошуп бул сырттагы творческий биз немеси да идеялары э мындай билими десек болот фабрикке кошуп фабрикте дагы сонун результаттар көрсөтүп атат да андан эсе Нурдана Калайбекова Нурдана бул аэропортто эле прямо келип калды айтышкөндөн кийин күлкүлөт экен бул бизден кийин учту да булар Нурдананын ошо студент маалында канчанчы курс элем ошол убакыттан бери таанышмыз да бир 10 жылдан ашып калды да тааныш болгонубузга 2008-2008 2008 бери болсо 15 жыл болуп 15 жыл болуп кетти да. Самолет токтоткан жерден сүрүп чыгардык жака. Же басты. Дареже мынтип сүйлөгөндөн кийин унутуп калдым эмне айтам чыктым. Барыңарды көрүп турганыма кубанычтамын. Бул жерге негизи суук экен да Москвада суук болгонуна карабай күндүн келиптер балдар менен келиптер келиптер жумушуңа кырсат келсеңер азаматсыңар. Потому что баардык нерсе ушундай кадамдардан башталат да сонун комфорттун өзгөртүүдөн башталат. Мисалы силерде азыр жылуу үйүңөрдө отура берсеңер болот эле онлайн көрүп койсоңор болот эле да бул бирок силердин биринчи эрдегиңер ошон үчүн өзүңөр өзүңөр бир кол чаап койсоңор болот силерде уже жашоо өзгөрө баштайт бүгүн мен силерге мен даярданбай мен эмне жолугушуу болот экенин билбей эле келдим негизи анан бүгүн силерге мен өзүмүн жакшы билген тема боюнча айтып берейин деп атам TikTok боюнча да TikTok жана бренд боюнча ким бул жакта азыр TikTok менен иштейт барбы TikTok менен иштейт иштеп аткандар барбы видео чыгарасыңар а өзү негизи Россияда TikTok официалдуу түрдө жабылган бирок жолун тапса болот биздин окуучуларыбыз бар толтура кыздар бар биздин командада бриллиант командасында башка эксперттер бар фабрикадан тышкары дагы Москвада туруп Кыргызстандын аудиториясына Кыргызстан рыногуна Кыргызстандагы аудиторияны тартып алып ватсаптан иштеп аткан кыздар бар мындай рекламасын чыгарып ал жактан поток келгенде иштеп аткан кыздар бар да демек ушундай нерселерди силер да жасасаңыздар болот эми азыр мурдагыдай заман эмес да азыр оңой мисалы 2 жыл 3 жылга караганда да бул азыр жашоо оңой болуп калды иштөө да оңой болуп калды да инструменттер көп и бул жерде азыркы көп лидерлер мисалы үчүн Майра Махматова менин окуучум эң алгач окуучулардын бири TikTok'тон аябай чоң команда болуп атат баардык мынажердеги лидерлер TikTok'тон иштеп аткандар булар менин окуучуларым анан Кыргызстанда жалпы эми ошол TikTok'то окуп баштагандан баштап 15 000 жакын адам окуттук алардын бир 10 000 болсо анан ошол именно фабриктин түптөгөй
өсүп аткан себеби дагы бул биринчи кезекте TikTok'тон кыздардын активдүү иштеп аткандыгы жана биздин ошол нерселерди колдонуп атканыбызда. Ошон үчүн эгер өсөм десеңер, азыркы учурда эң оңой жол, эң оңой вариант бул TikTok. Эң көп поток келет, адамдар эң көп келген жер TikTok. Силерге керекпи? Көп адам. Тез өсүү. Тез результатка чыгуу. Мисалы, болот го? Кимде болгон мисалы TikTok менен иштегендер да бар. Бир видео чыгарасың 10 секундалык. Бир сааттын ичинде эле 700-800 адам келет да. Группага келген чуулар болот да. Мисалы, менде Москвадан бир кыз кимдин командасына келет ошону билбейм. Миражан командасына болуш керек бул бинасында. Бир кыз окуду. 9% баштаган, эки жолу саламга катышты. Үчүнчүсүндө уже үчүнчү ай эмес, ошондо бир эки айдын эле ичинде 9%тен 19%га көтөрүлдү. Анан директор болду. Только TikTok жардамы да. Ушул жерде туруп Москвада иштеди. Сабак биз фабрика менен кече акция кылып, мисалы эме кылдык. Жанагы кайрымдуулук акция кылып 1000 сом 3 адамды. Аз как раз ошол акция. Жана Мадина айтып атты. Мадина деген кыз TikTok'тон иштеди да, өзбечка кыз. Үйдө отуруп эле только тилинде иштей экен баласы менен отуруп. Ошол жасады. Мисалы силерге ушул сонун вариант да. Анан азыр билип атасыңар, көрүп атасыңар да, акчанын баардыгы мурда, акчанын баардыгы сактанда деген сөз бар эле да. Мисалы батырган сөзүн окуганыңар билесиңер да. Азыр акчанын баардыгы онлайнда. Онлайн бизге азыр сахна болуп калды да. А мисалы баягындай сахнага чыгып сүйлөштүн кереги жок. Кимдин аудиториясы бар? Бул анын сахнасы бар деген да. Камерада экен да, камерада. Камерада, онлайнда. Ошон үчүн азыр силер акча табам десеңер, фабриктеби, фабрикте эмеспи негизи аудитория чогултканга аракет кылып атат. Кайсы сферада болсоңор дагы. Бирок фабриктен тезирээк көтөрүлөм десеңер, баарыбир бул жакта дагы аудитория керек. Аудитория биздин валютабыз. Аудитория биздин акчаларыбыз. Себеби дегенде адамдар аркылуу келет бизге акча. А биз ошол подписчиктерди көбөйткөнгө, өзүбүздүн оюбузду, өзүбүздүн мнениябызды, бир пикирибизди да мына рекламабыз эле мисалы үчүн фабриктин порошоктору сонун экендигин жеткириш үчүн бизге көп аудитория керек. Силердин фокусуңар ошол адамдарды чогултушубуз керек. Бара бара мындай сөз бар. Аудитория азыр эми алтындан да кымбат чыгат дегенчи. Кимдин канча подписчиги болот, ошол адам болуп кете берет деген нерсе. Мисалы, мен силерге бир интересный факт айтып берейинби. Кыргызстанда мен бул салтанатта айтам дайым эле. Кыргызстанда азыр адамдар даже подписчиктердин жардамы менен депутат болот. Мисалы, Эрлан Кокуров бар, а? Билесиң беле Исахарды? Ал онлайндан чыккан. YouTube'dan көрүүчүлөрдү топтоп алган. Анан Кыргызстандагы эң көп добуш алган депутат болуп шайланды. Именно ошо подписчиктердин жардамы менен. А Эрлан Кокуловду биз тааныйбыз эле ага чейин. Таанымайттык да Исахар Абдыктан. Ошол эле Нуржигит Кадырбек. Ошол эле Чубак Ажыны биз кайрадан таандык, онлайндан таандык. Демек азыр бизге ушундай сонун мүмкүнчүлүк да. Көптөгөн айындар Россияда бир аял, бир жаш кыз бар, а? Билесиңби? Жаш кыз бар депутат болгон. Ал да блогер болуп депутат болгон. Фамилиясы эсинде жок, бирок жаш кыз да. Көбүнчө блогингчөндө сүйлөйт го. Вот Россиянын деңгээлде дагы, Россиянын деңгээлде болуш кыйын го депутат. Даже ушул жерде да ушундай депутаттар бар да. Ошо бизде бара бара көрөсүңөр кийин президенттер да эми Садыр Жапаров деле ушул подписчиктердин жардамы менен аудиторияны жардам менен президент болду да мындай билесиңер го группаларды түзүп ал түрмөдө отурганы менен группаларды түзүп WhatsApp группаларда активдүү иштеген. Ошон үчүн онлайн эгер силер өсөм десең эркелечек да. Да, акча табам десеңер сөз онлайн брендинг азыр онлайнга аудитория чогултканга, подписчик чогултканга фокус болушуңар керек. Кандай жол менен болсо дагы. Адамдар хайп жолун тандап атат, эркелер хайп болуп атат, ар түрдүү нерселер жасап атышат да. Айрыкча Москвада аябай хайпты колдонушат жаштар. Байкайсыңарбы? Машина күйгүзүппү? Машина күйгүзүп өрттөп салып. Кээбиркилер эме узак убакытта кылып атышат, бирок кылып атышат. Силерде 10 подписчигиңер барбы? 100 подписчигиңер барбы? Айырмасы жок. Главное силерге катталган адамдар бар, чыгуу адамдар бар. Азыр мындай именно баягы подписчиктин санын эптеп көбөйтүү эмес, живой силер карап отурган адамдардын саны. Инстаграм ВП менен иштеп атасыңар, а? Киресиңерби Инстаграмга? ВП менен киргенде көтөрүп кол көтөрүп коюңуздарчы. Почти баары кирет. Баары эле ВП менен кирет. Бирок жетпей албайсыңар, азыр айтат чечимин. ВПНде бул инструмент официалдуу түрдө Россияда жабылган, TikTok'тагы, Instagram'дагы, бирок анда жолун таап иштесеңер болот. Азыр TikTok менен иштегенче эле ошону Reels'ке деле колдонсоңор болот. Азыр TikTok'тон иштеп атканда Reels'ын да ошол эле эмелер, видеолор Reels'ке салып эле аябай чоң аудитория жасап атышат. Ошон үчүн башташ керек биринчи. Азыр жана айткандай кыска 10 секундалык видеонун жардамы менен силер миллиондогон адамдарга таанымал болсоңор болот. Туурабы? 10 секундалык видео. Мен кече биз тойго бардык өзүбүз. Биз коллектив менен тойго бардык. Анан ошол жерде бир Москвада аябай популярдуу болгон ишчи барго Толкунбек деген. Жакшына могу деп айтып. Ошол бала именно TikTok'тон популярдуу болгон. Билесиңерби? TikTok аркылуу аудитория чогулткан. Азыр эми Кыргызстандагы белгилүү учурлар атайын Москвадан заказ деген бар. Бүгүн биз менен учуп келип кайра.
түндө пайда болду, бүгүн үчүп келди. Именно ошо маскада. Азыр даже ошол ырчылар дагы TikTok аркылуу чыгат. Жакс, Жакс белесин болду, Жакс. Жанзен көрөтсөңөр, э? А, Жанзен. Алар TikTok аркылуу таанымал болду десең, буга биз аны билбей деле калмакбыз, TikTok жок болду, туурабы? Ошон үчүн любой сферада эксперттер дагы, любой сферада, мисалы үчүн, канчалаган браштар бар. Мен өзүм көптөгөн браштар менен иштешем, брендин жасайм, психологтор менен иштешем. Алардын дагы видеолорун жасап, өзү монтаж, өзү продвижение алабыз, биздин командабыз бар. И мисалы Нуркыз Кадырбекова деген бар, Башына Кадырбекова дегендер бар, эжелер, психологтор, ошолор баардыгы биздин сайт. Мен ошолордун өзүн жасаган TikTok'тон. Алар TikTok аркылуу көтөрүлгөн. Мисалы Нуркыз Кадырбекованыкы биз Instagram ушундай 7000 эле биз баштаганда. Азыр 100000ден ашат. Башына Кадырбекованыкы 16000 эле, азыр 140000 нерсе Instagram. А эмнеси TikTok'у 50000. TikTok'тогу адамдар TikTok'тон катталып койбойт, алар Instagram өтөт да баардыгы. Ошон үчүн кимдин подписчиги көп, ошонун акчасы көп болуп кете берет. Азыр ошон үчүн силер фабрикте дагы, мисалы эгер эле эстеткиле алар бир видео чыгарса, бир эле видео чыгара турганда канча адам келет? TikTok'о, эме фабрикке. И алар ушул аркылуу брендлерин жасап атышат да, TikTok аркылуу, Instagram аркылуу. Эми дагы бир нерсе да, мисалы үчүн азыр Самара Каримованы таанысыңар, э, бар. Самара Каримова келди дагы, анан мен турам жанында. И айтты, мен фабрикке катталдым. Силер каттал элексиңер да, элестетип койгула. Мен фабрикке катталдым, мага катталгыла деп айтты. Анан мен турам жанында, мени тааныбайсыңар, мага катталгыла деп мен айтып атам. Кимге катталасыңар? Самара Каримова. Таанысыңар онлайнда. Аны силер жанынан көргөн эмессиңер, ал эксперт экенин билбейсиңер, бирок аны катталасыңар. Адамдар дагы силерге окшош. Кимди көп көрөт, кимди көп тааныйт, кимди Instagramдан, TikTok'тон көп көрөт, ошол каттала берет. Кимге ишенет? Реклама чыгарса дагы. Любой компанияга эмне реклама кылса дагы, силер ошону сатып аласыңар. Себеби дегенде аны уже баягы билесиңер, стористи көрө берсең, тааныш адамдай эле болуп каласың го. Жакындан жанынан таанугандай эле чындап, ии Нурдана бүгүн мындай кылды, анан Самара мындай кылды, ии баласы менен мындай кылды деп көрө берсең, баарыбыз эле ошо биз таанышпай жаныбызда жүргөн кошуналардай эле эсептей берсе, аны убакыт чектелип кетет. Ошол орунга жооп берейин эки суроого. А так сабакта толук жооп аласыңар деп. Сабакта толук жооп аласыңар, сабактарыбыз ошо мен атайын фабрикке дайыма акция кылып эме кылабыз, марафон кылабыз. Биз азыр Эмирхан деген бир баланын сборуна толук түшкөн акчаны сурап турат, ошого катышсаңар болот. Үч адамга мен сом. Бардык акчаны ушул жака кылып турат. Башталды сабак. Азыр челлендж бекер берип атабыз еще. Челлендж бир ай. Канча күн калды дагы сабагыңар, канча күндүк сабагыңар калды? 15-инде бүтмөк. Азыр кошулсаңар болот. Кошулсаңар чейин кошулсаңар. Бүгүн эртең кошулсаңар болот. 350 сом деп карты бир ай. Туруптоп, азыр наяа чоң билим аласыңар. Бир эле эме TikTok'тон иштөө эмес, онлайн сатуунун психологиясы деген сабак аласыңар. Ал деген сатуунун психологиясы бар да өзүнүн. Онлайнга келген клиентке кандай жооп бериш керек деген сабак бар. Аябай пайдалуу. Анан Reels аркылуу иштөө боюнча дагы баягы сабактар бар. TikTok нөлдөн баштап полный алгоритм сабактар киргизилген. Москва группага киресиздер, шерги издейсиздер. Бүгүн эртең срочно катышып калыңыздар. Жазылып калыңыздар. Болсо баарына өздөрү кошулуп окуганы жакшы. Өзүңдөрүн окусаң да баары бир алдыр деп. Бирок башкача түшүнүп, бирок башкача түшүнүп да. TikTok'тан Instagram'a VPN'se de girse bolot da otaysa oşol gan taraftan yürüsü. Yok VPN'de değil. VPN'de değil. VPN'de değil. VPN'de siz hazır Kırgızistan sim kartası men girseniz bolot, bırak Instagram'a kira alırız. Instagram'a TikTok'a Kırgızistan sim kartası men işte otan kızlar kolturam. VPN buldum ben. Бул жакта суроо болуп атты, биз видео киргизе албайбыз го дегенге жооп берип койсоң. TikTok'обу? А, бул жакта Россияга киргизе албайбыз го. Биз сабак учурунда үч жолун беребиз. TikTok'то иштөө боюнчачы. Биринчи VPN бар, проверенный жакшы VPN менен TikTok аркылуу TikTok'ко киргизебиз видеолорду. Ошол VPN дебиз. Экинчиси болсо, Кыргызстандын сим картасы аркылуу иштегенди үйрөтөбүз. Үчүнчүсү менеджер аркылуу иштегенди үйрөтөбүз. Кыргызстандан менеджер таап, өздөрүнүн туугандарыңыздан бирге да, менеджер алып туруп, продвижение кылдырсаңыз атам. Студенттерден. Жолдор бар. Мой жолдор бар. Ого. Главное желание, да? Сизге Кыргызстанда, Кыргызстандан номери менен иштесе болот. Бирок болот экен деп да. Бирок мен Москвада ачылган да. Москванын номери. Болбойт. Сиз Кыргызстан сим картасын качып берсе болот го? Кирдиңиз ба кайра? Салып көрдүңүз бе? Салып көрдүм, бирок аяка эмес болот го, код. Мен Кыргызстан номери аякта да. А ошол керек да. Азыр жаныңызда эгер ошол Кыргызстан сим картасы бар болсо, жөнсө ошо код деп ошо код менен кирсеңиз болот. Кыргызстанда жаңы аккаунт ачса болот, жаңы аккаунт. Жаңы аккаунттан көрө ал ошол Кыргызстанда иштетилген аккаунт. Москванын номери болгон үчүн кире албайт. Москванын номери кире албайт. Мага каалыштоосу подписчик чогулу уже 1200. Эски видеолоруңуз бар да? Эски видео да эле жок. А иштесеңиз жок. Эчтеке жок. Мен түшүнбөй калдым ошого. Видео кирбей 22 болуп кире берет да, бирок подписчик уже 1200 болуп калды. Бирок мен ачканда анда кирсеңер вообще эле болуп калат. Бир да подписчик жок болчу. Эсеңиз эле кирип коюп кетти ал өзү. Жөн эле
Сабакта сурасына көрөк, э? Сабакта сурагы, сурак, сабак. Рахмат барыңыздарга. Бурдан дайым эфирлерди өтүп жүрөт.